Assalomu alaykum. Amansizlar hurmatli tezkavar kanalining ko'ruvchilari, salomatsizlarmi? Bugun Oshton oblastlik klinikaga yaqin yerdan mana ul arka darvozadan chiqqan yerdan o'ng jaqdagi qo'nishdan sotila turgan uy ko'rsatamiz. Daragi bunday oblastlik birikkan klinikalik o'rxonasidan o'tib turib arkadan chiqasizlar. Taberik restorani bor. Ani mangdayinan ele o'ng tarafqa ushul yerdan kiresizlar tug'andar. Tege çatırı görünüp durgan üy satuğa koyulup atat. Tuğandar, köngül burunuzlar, biz jetip gelip kaldık. Mına uşul köçede jaygaştır. Azırkı biz körsötken jolmenen tüz ele kirip, sol taraptağı köçeminen tetigi jağınan aylanıp kirip gelip kaldık tuğandar. Bul mına uşunday tınç, az ele üyler jaygaşkan köçeken. Uşul köçenin töründe oncakta jaygaştır. Mına uşul, peska blok, zaborlor, cüzüm baktar, una koyucu caydağı naves, darbazası, mına uşul çatırı görünüp durgan iki kavattu zamanbap remont bolgon asapnyaktın karamağındakken. Uşunun bağrı satuğa koyulup cadat. Üydün eesi Ecevüz özü Bişkek'teken, yenisi Bulcer'de men canımda turat, hazır özü körsöt belet, büt barcağın özü biledikken. Assalamu aleyküm. Aleyküm assalam. Amansız mı? Rahmat, rahmat, yaxşı. Vaqt bölüp kelip kaldık. Körsötüwünü baştay bereli. Rahmat. Dayarsız mı? Dayarız, dayarız. Ejeñiz özü Bişkek'te eken? Bişkek'te, he. He, o şaqta işte, o şaqta jaşap atabı? Oo, Bişkek'e köçüp ketken da, şu Bişkek'te bolgon. Aa, yaxşı. Oşondo mına peska bloktun kayerinden baştalat sizdiki? Ошо peska блогуна Шубалбай турган жерден баштап. Ошол жерден баштап сиздердики, э? Ошондон баштап, э. Нар жагы же башка бирөөнүкү? Нар жагы башка. Бул көчөгө киргенде оң жакта эки эле үй бар экен. Наркы шыбалган забор дарбазасы менен наркы үй башка бирөөнүкү, а бул болсо сатта турган эжебиздики экен дугандар. Анда бир чекеден баштай беребиз. Мына ушул Песка блок забор, анын чатырында үстүн жаатыр, газ келиптир, э? Ооба, газ бар, газ келген. Газ келиптир, жакшы. Навес курулуптур, чоң дарбаза коюлуптур дугандар. А бул жерде эң аягында дагы бир кошунанын үйү, а бул жагында дагы бир кошунанын үйү. Жол ушул жерге келип токтой деген. Ашыкча уна да кирбейт, ашыкча адам да кирбейт. Тупик көчө экен, жакшы экен, тынч экен. Жүрүңүздөр эми. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Бир катар кирип көрүп чыгалы, а? Өзүңүз эми бар жогун билет экенсиз. Бир тууган иниси болсоңуз, бар жогун айтып берет экенсиз да, а? Ооба, бар жогун айтып берем. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Охо! Үйдүн алды аябай кенен болуп тур го, а? Балдар футбол ойноп мазза кылат экен да мына бул жерде. Жүзүм бак экен туугандар, асты бүт стяжка болуп тур. Бул жагы навес, нар жагы ийилип жабылып тур. Катар бир үч унааны навестин астына эле койсо болот экен. А бул жагына да койсо болот экен. Биягы эмне гараж уланганбы? Гараж, гараж бар. Гараж уланган. Жакшы. Жер канча сотик чыгат? Жер 9 сотик. 9 сотик. Уху, жаман көп го. Аябай кенен турбайбы, а? Бүт бак тарагы менен деңиз. Мына бак тарак айланасы бүт тосулуп тур. Мөмөлүү дарактар экен туугандар. Жүзүм бакча, курма, шабдалы, алма жана башка дарактар бар экен. Бул жерден кранттан суу чыгат экен туугандар. Анда жүрүңүздөр. Биринчи үйдөн баштай берели, анан үйдөн чыгып туруп бак тарак кошумча курулуштарына өтөбүз. Үйдүн бул жагына гараж уланып курулган экен. Азыр үйдүн астанасына келдик. Проектисин, көрүнүшүн, сырткы фасадын ушул жерден карап байкасаңыздар болот. Жашыл түскө декорлонуп боёлуптур, а? Ооба. Үйдүн сырты жылууланганбы? Жылууланган. Жылууланган болсо жакшы экен анда. Жылууланган. Түзүк. Чатыры жашыл түстөгү тынике менен жабылыптыр туугандар. Терезелери шоколад өңдүү пластик терезелер экен. Мына кире бериштеги эшиктери да ошондой. Бул жагында мына жалюзи дарбазасы бар экен. Муну эми жогору ачып туруп, унааны кышындап кирип койсо болот экен. А бул жагында дагы 1,5 метр аралык калтырылыптыр, э? Ооба. Жакшы. Анда үйгө кире берели, бул үйдүн узун турасы канчага канча өзү? Үйдүн өзүнүн узун турасы 11'ге 10. 11'ге 10 гаражды кошпогондо. Гаражды кошпогондо. Жакшы экен. Фундаменттин, соколдун сырты да бүт кафелденип тур туугандар. Жакшы. Анда баштай берели, кире берели. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Бул жер эми тамбур, бут чечмеси экен. Киргенде эле сол жакта атайын шкафчык коюлуптур. Кафель ичи, мына көрүп турасыздар, полу. Бул жер бут чечме, тамбур деп койсок болот. Бурун эшик ички тарабына коюлуптур. Мындан өтүп туруп үйдүн ичине кирип кете берет экенбиз. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Куттуу үйлөрдөн болсун сиздерге, урматтуу туугандар. Биз кирип келдик мына. Бул коридору. Киргенде эле сол жакта күзгүсү бар экен. Пол ушул жерден байкалат экен мына киргенде эле туугандар. Мындай жып-жылтырак сонун ламинат басыптыр. Аябай жакшы болуптур. Өтүп кире берели, патологу натужной менен жасалгаланган экен. Бир катар формаланыптыр, дизайндары чыгарылыптыр. Арка эшиктен оң жака бурулуп
Бул жака кол көтөткөнбүз, а? Ого, ремонттор сонунго, а? Байка? Ака? Ооба, ооба. Мына жер холбу? Хол бул жер. Хол, ачык хол экен. Эс алып, мына жерге дивандарды коюп алып отура турган бөлмө экен да. Күн чыгыш тараптан күндүн нуру тиет экен. Эки терезеси бар экен. Мына потолокту көрүп турасыздар, тибине сонун кылып жасаптыр. А бул жака мына бурчтарына гипстерди декоративный кылып чыгарыптыр. Телевизор илиниптир. Отопление бар экен, а? Бар отопление. Бар экен. Пол аябай жакшы ламинат менен жасалган экен. Тимиле жылтырайт, тимиле сонун, сапаттуусу экен, а? Бул болсо тепкич. Тепкич менен экинчи кабатка чыгабыз. Асты кладовка экен. Бул жакты өзүнчө көрсөтөбүз. Мына жерде атайын мындай тешикче кылып, өзүнчө бир студия кылып, жакшы кылып жасап койуптур. А бул жер болсо өзү арка экен туугандар. Көрүп турасыздарбы? Арка эшик. Эми биз сырттан кирдик дейли. Оң жакта холду көрсөттүк. Анын жанында мына эки канаттуу чоң эшиктен бул бөлмөгө кире турган болсок, бул кандай бөлмө? Зал. Зал. Биринчи кабаттагы чоң бөлмө зал экен. Конок бөлмөсү. Туурасы 4 метр чыгат экен. А узундугу эркер жакты кошкондо 6,5 метр чыгат экен, а 7'ге жакын. Ооба, ошондой. Эркер жагында 3 терезеси бар экен. Пардалары илиниптир. Потологу натижной. Чоң люстра илиниптир. Кичи лампалары да кошумча асыптыр туугандар. А полу бардыгы эле бөлмөлөргө окшош экен өзү, э? Бардыгы окшош. Мынау телевизор, килем паластар эмне болот эми? Калабы кетеби? Ушул турушунда бардыгы калат. Ушул турушунда. Эжебиз эми Бишкекке көчүп кетип ошол жакта жашап атса, бул нерселер калат го дейм, а? Калат бардыгы. А, үй ээсинде калат экен. И туугандар, бул үйдүн ичиндеги ар бир бөлмөнүн эшигине маани бериңиздер. Мына жаңгактан жасалган окшойт бул эшиктер, э? Жаңгактан жасалган эшик, лестница бардыгы жаңгактан. Бүт ички доборлору менен комплект жасалыптыр туугандар. Под заказ жасалган экен, жаңгактан жасалыптыр. Эми кийинки бөлмөгө кирели. Мына бул эшиктен кире турган болсок, бул жагы ашканасы экен. Кухня. Ашканасы. Ашкананын төрүндө сол жакта эмерек коюлуптур. Үстү өзүнчө, асты өзүнчө. Газ печкасы, вытяжкасы, суусу, фильтри менен коюлуптур. Идиш аяктар ушул жакка кенен батат экен. Тамак бышыруучу жайы ушул жер экен. Холодильник өзүнүн ордунда турат. Үйдүн арт тарабында бир терезеси бар экен, отопление киргизилиптир, а? Потолоктору дагы мына гипсокартон менен жасалган экен. Бул бөлмөгө дагы телевизор коюлуптур го. Кухнянын ички аянтын айтып коелу. Туурасы 3,5 метр, узундугу 4,5 метр экен ушундай аянтта. Полу бардыгы эле бөлмөлөргө окшош экен. Эми мындан нарага чыга турган болсок эмнеси? Ого. Зор проект го бул, а? Очоккана ичинде турбай. Жана гаражга уланганбы бул жагы ошондо? Ооба, гаражга уланган. Гараждан кийинкиси уже очоккана сырттан кирип чыкса болот экен, а? Ооба, сырттан дагы эшиги бар. Бүт полун кафель, очоктун сыртын, дубалын кафель кылып жасаптыр. Муурулары менен 3 очок, чоң казан, орто казан, кичи казан печкалары бул жагында мына отопление печкалары менен бүт баары коюлуптур. Газ кириптир, а? Жакшы. Демек бул жагы очоккана болду. Той топурда мына ушул бөлмө жана келиндер үйдөгү үй кожоэкелери салат кылган учурда ушул жакта аябай сонун кыймылдайт. Эми бул жака жүрөбүз. Мына жерде чакан коридор бар экен. А бул жакка өтө турган болсок, мынабы гаражбы? Гараж, а. Жакшы экен да. Унааны сырттан алып кирип, бияка коюп, ичинен кирип кете берет экенбиз, а? Ооба. Отоплениега чейин кирип турго гаражга. Ооба, гаражда дагы бар отопление. Зор болуптур. Аябай жакшы болуптур. Өтө сонун. А бул жакты көрөбүз эми. А бул жагы санузел экен. Мына биринчи кабаттагы общий санузел экен, а? Күзгүрө кабина текче көрүп турасыздар сол жакта отоплениясы менен форчкасы менен. Төрүндө душевая кабина, кир жуучу машина, унитаз, аристон бүт баары коюлуптур. Полу дубалы кафель туугандар. Бул жагы санузел болду. Ошондо биринчи кабатты толук көрсөтүп бүттүк, э? Эми экинчи кабатка чыгалы. Мына бул тепкичи туугандар. Тепкич менен жогору чыгабыз. Мунун баары жаңгактан жасалган турбайбы, э? Жаңгактан, ооба. Жаңгактан жасалган. Чыгып бара жатканда туугандар бул жерде чоң терезе бар экен. Потолокко чейин жасалыптыр. Жарыктын баары күндүн нуру ушул жактан кирет экен. Барып эки площадкадан кайтып үстүнө чыгат экенбиз. Перилалары дагы бүт кармагычтары жаңгактан жасалыптыр. Ушул жерге келгенде потолокту бир кылчайып карап коюңуздар, тоголок формада жасалыптыр. Чоң люстра дагы илиниптир. Экинчи кабаттын полу дагы көрүп турасыздар, жылтыраган ламинат өтө сонунунан болуптур. Экинчи кабатка чыктык. Мына бул бөлмө. Бул хол, а, экинчи кабатта. Хол. Астында да хол, үстүндө дагы хол экен да. Бирдей эле экен, а? Ооба. Жакшы. Эми биринчи кабаттагыдай эле. Бул жакта да зал бар ушуп турбайбы? Экинчи кабатта, э? Зал бул дагы. Зал. Экинчи кабаттагы экинчи зал туугандар. Көрүп турасыздар. Узун туурасы 4'кө 6,5-7 почти.
Bunda da 3 terizyesi varken erken cağında. Her bir terizyenin aslında ataplenya bataryalarının oruna oturup dur. Kışınca aynı işte durgan kondisyoner koyulup dur. Patologları casalıp dur. Körüp durastlar. Polu laminant. Bundan da şikarını emerikleri de daha koyup gilen palasları salıp koyup dur. Mıra mıra mır taş menen casalgan jurnalin istolik koyup dur. Ova. Bunlardan bari kalat diye otas değil mi? Vardır kalat. Cakşeken de. Кийинки хозяинга мазза экенде, эч нерсе албай экен, баары даяр экенде. Эми 3-чү бөлмөгө, 2-чү бөлмөгө кирели, 2-чү кабаттагы. Бул ата-энелердин уктоочу бөлмөсү турбайбы? Спальни. Спальни. Бул дагы бүт эмеректери менен экен, ичке аянты кенен эле. Мына спальни диван эки жагында тумбучкалары менен, бул жакта күзгү комоддору менен, а сол жагында мына шкаф купелери менен бүт баары коюлуп турдугандар. Мына кып-кызыл түскө boyalıp casalgan ayavay jakşı dizayn dağı bölmeken. Bu spalni bölme. Özünçele bir romantik ni bölmeken ayavay jakşı. Yem kiyinki bölmeni görsetoş. Bulcakta detski olsa gerek ha? Detski ha. Detski bölme. Buna ol bölme çakan bölmeken. Üydün giriveriş tarafında terizyesi varken bir iki balaga jete turgan bölmeken ha? Ova. Baldardan uktuğuçu bölmesi görüp duraslar. İçki remontu jakşı olup durmadan da büt baldardın kitap tekçesi, sabah okul turgan çayı oku kuralları kiyim geçesi için hatayın ayant uşunday şkaf koyulubdur. Bulcağında ne alar için? Unitas koyulubdur ha? Ova ova. Bunu duşa koyulup koysa da ne olatken ne gizli? Unitas koyulubdur içki alacaktan kol cuğucu cahimine. Bu da ikinci kavatta baldarın nokta uçu bölmesi oldu ya acakşken. Demek ki ikinci kavatta koldan sırtkarı 3 bölme var iken. Buna ol bölme 1, bunu menen 2, ha bulcaktağı zal menen 3 bölme tuğandır. Koldu koşkonda anda 4 ev olup kalat. Birinci kavatta, ikinci kavatta tolu körsöttük. Hemi sırtka çıkalı, koşumca kuruluşlar olsa, baktar ağın, barca oğun körsöt çıkalı. Aka, uydun bağısı kanca? Uydun bağısı 180 bin dolar. 180 bin dolar? Hı. Kemi bulu o? Kemi bulu azırak. Bazarda kızı tavuz mu? Ova, pazarda boldu. Kızı tavuz. Boldu, sülöşötken biz anda. Hemi sırtka çıkalı, gelinizler, tuğandar. Üydün алдындагы аянтая бай кенен экен да. Унааларды кенен ушул жерге катар-катар тизип койсоңуздар болот экен. Жакшы, эми бул жагындагы бактаракка өтөлү. Бул жерден тепкич бар экен. Ылдыйга түшөт экенбиз. Мына 3 тепкич ылдый түшө турган болсок, үйдүн алдындагы жашыл бакча, жашыл флора ушул жерден көрүнүп турат экен. Мунун баарын сугарып, карап ушул жерде жашаш керек экен да. Бул эми эжеңиз көчүп кеткенден кийин эч ким деле жашабай каралбай эле турат экен да. Ha, hazır hiç kimse şabaydı. Bunlar Katar şabdalı iken. Buna ortalarda dağı agrot kılıp, pomidor egeyi var. Şunday derseler kılsa olup iken. Koşumça daraktardı yegip tikse olup iken. Te buruştağım ne? Acatkana mı? Acatkana. Sırttağı acatkana. Sırttağı acatkana. Bulcakta padval da var bir de. Padval var ha. Padval kanca komünata? İki komünata padval. İki komünata padval. Bunda bir kadar başbağa öyle görüp koyalım. Bu kladovka siyahtı oturmay mı? Kladovka siyahtı öyle padval. Üstü padval, hem otun kana mayda çüyde büt aşça nerseledi kod koysa bol atken de. Üydün art çağına dağı bir katar öğüt koyalı tuğandar. Buna almada jakşı salttır. Üydün arkasında kança metre jer kalganı hemen? Üydün arkasında dağı boluş gerek bir 2-3 metre jer. Bir ağı uca buna doğalın arı çağı cana vakzal ha? Ova. Avtobaza. Ova. Da, üydün art tarafında da buna bir cağı kuşurak bir cağı endürü iken. Bu cağı kelip buna 3,5 metre geçeyen sozulat iken. Мына ул дуу алдындагы сырткы фундаментинин сырты кафелдендир, пескоблоктон урулган экен, газ ушул жагынан келип үйдүн ичине кириптир. Жанагы очоккананын эшиги ушулбу? Ушул ооба. Ушудан эле кирип чыгып эреткенбиз. Отун, көмүр отунду ушул жактан алып кирип чыкканга аябай ыңгайлуу экен. Анан мына навестин чекесинде бул жакта дагы бир катар көрүп турасыздарбы? Жана арча дарактарын же болбосо гүлдөрдү эккенге орун бар экен. Гүл жай. Баасын бир айтыңчы дагы келиштирип. Ака. Басысы 180 000 деп айтып атабыз. Анын келишебиз. Каган келишебиз, а сүйлөшөбүз, а? Каган келишебиз, ооба. Болду, соодалашат экенбиз. Мен вариант кылсак болобу ака? Машина, Бишкектен квартира жана коммерческий помещение бир нерселер чыгып калса, мен вариант жагында сүйлөшөбүзбү дегеним да? Бишкектен коммерческий помещение болсо сүйлөшөбүз, анан машина башка вариант болбойт. Болбойт. Түшүнүктүү. Жакшы экен. Туугандар, варианттарыңыздар болсо сүйлөшүп көрүңүздөр. Газ кириптир, суу бар экен, свет бар экен, отопление бар экен, очоккана бар экен, гараж бар экен, подвал бар экен, бактарак бар экен. Дагы эмне керек сиздерге? Канализациясын айтыңчы.
Kanalizasyon var, sentralli kanalizasyon. Sentralli ulangan mı? Ulangan sentralli. Buna ablasını ocaktağı. Buna u boynuların kanalizasyonuna oh, oh, oh. Tutaşıp gitken ne? Oşa Çongjol'un boynundan ötken de kanalizasyon. Oşa kalapçı ulangan. Aaa. Düşünüktü. Cakşı kenanda. Üy, nasip kızın değil tuğandar. Ben sizlerge bugün Oştoğu, Obulustuk, Biriken Klinikalık Orukhanası'na cakın cerden, arkadan çıkkan cerdegi oncaktağı konuştan satıla turgan üyü körsettik tuğandar. Bu cerde dağı adamlar göğüle ceşayt negizdi. Buna, körüp durasları. Bırak tınç cerde. Uşu cerdin turgunu olgun hareket kılıveresler. Yolga cakın, köp olsa 150 metr. Görüşkünce aman turgunuzlar.